ичиңиз ооруп, жел толуп, аба толтурулган топ сыяктуу сезилип, ашказаныңыздын ооруганын сезген болсоңуз, анда 20 мүнөт биздин көрсөтүүбүздө айтылган маалыматтарга көңүл буруңуз. Алгач ашказан туурасында маалымат берели. Ашказан бул ашказан ичек карын органдары, бул биздин организмде тамак ашты сиңирүү органдары болуп эсептелинет. Бул көбүнчө ошол тамак ашты сиңирип, сырттан кабыл алган тамактар, витаминдер организмге сиңирүү үчүн ошол жалпы кызмат кылат да. Ичек карын, ашказан. Анан бул оору көбүнчө баягы туура эмес тамактангандыктан болот. Биринчи баягы иретте бул башалама тамактануу, же болбосо кургак тамактануу, баягы тамак аш ичкенден кийин суюктукту кабыл албоо, анан көбүнчө баягы суюктукту дагы организм кабыл алып мындай көп ичиш керек. Анан ар бир адам ошол тамак аш менен кошо эле, негизи эле бир күндө өзүнүн 1 килограмм салмагына 30 миллилитр суу ичиш керек да. Мисалга алсак, киши 50 килограмм болсо, ал 30га көбөйткөндө 1,5 литрге чейин суу ичиш керек. Ашказан ооруган мезгилде бейтапта кусуу, оозго майдын келүүсү, арыктоо байкалат. Ашказан жарасы бир семьяда, эгерде бир 10 чакты бала жашаса, баары чогуу жатса, предметы полотенцеден жугушу мүмкүн, бирөөнүн зубной пастасы, щеткасын бирөө колдонсо эме жугушу мүмкүн. Жана кичинекей балдар детсадтан ата энесинде бар болсо да ошондон жугушу мүмкүн да. Хеликобактер пилори деген микроб, бул деген ашказандын ичине кирип чел кабыгын жеп баштайт, бул скученный болот. Бир топ көп эме санда скученный болуп ошо ашказандын чел кабыгын жеп баштайт. Ошондо жеп баштаганда ошо ашказандын эмесинде жара пайда болот. Эгер ашказанда жара болсо, тамак ичкенден соң жарым сааттан кийин, ал эми 12 ичегиде дарт пайда болсо, анда 2 сааттан кийин оорутуу сезимдери байкалат, дейт дарыгер. 12 ичегинде жайгашса, телосуна жалгашса, ар кайсындай симптомдор болот. 12 ичегиде жайгашса, түнкүсүн ачка болушу мүмкүн, бат-баттан ичи өтүшү мүмкүн, шалдырашы мүмкүн. Эгерде телосунда жайгашса, анда көпкө чейин билинбей жүрө бериши мүмкүн. Кан аз, дуулук пайда болуп, же бирдемке кандай шалдыраган симптомдор пайда болгондо, биз ошондо биринчи очередь эмне себептен кан аз пайда болуп атат, эмне эмеден болуп атат деген гастроскопия жөнөтөбүз. Көбүнчө ошондой пациенттерди гастроскопия жөнөтүп, ошондон билебиз да, ошол кээ бир көп убакыттарда симптомдору билинбей ашказандан кан жүрүп атышы мүмкүн, ошондон кан аз пайда болушу мүмкүн да. Көбүнчө оорулар даттануусу заңынын цвети капкара болуп атат, башка эчтеке болгон жок, жөн эле ашказан, кээ бирде эле оорочу деген пациенттер бар. Ошолорду да в основном гастроскопияга жөнөтөбүз, ошондон көбүнчө билинет да. Жогорудагы белгилер байкалар замат адис дарыгерге кайрылыңыз. Ооруңузду аныктагандан кийин сизге дароо тийиштүү жардам көрсөтүлөт. Эгерде жара ашказандын өйдө жагында пайда болсо, хеликобактер пилори көбөйсө өйдө жагында соляная кислота деп жогору көтөрүлөт дагы, ошо жарага алып келет да. Эгерде хеликобактер пилори орто жагында, то есть тело желудка деп коебуз, ошондо пайда болсо, анда соляная кислота наоборот азаят экен дагы, ошол эме жараны ошо алып келет экен. Ичеги карын оорулары өздүк тазалыкты сактабагандан улам келип чыгат. Ошондой эле ичтин көбүүсү тамактануу учурунда чалкасынан жатып коңурук тарткан мезгилде ооз аркылуу ичке кирет да, бул аба жел болуп кайра организмден чыгат. Өт кабыкчасына суук тийгенде, же ошол тамак аштан бузуп алса, анан уйку безинде ошол кичине баягы воспаление деп коебуз да, сезгенүү шамалдаганда ошондо ичегилерде ошондой желдин чыгуусу кыйындап, вздутие деген бир белги пайда болот. Тамактануу учурунда суу ичүүгө болбойт. Сууну тамакка чейин 1/2 саат мурда, ал эми тамактан кийин 1 сааттан соң, эгерде эт жеген болсоңуз 3 сааттан кийин ичүү керек. Мисалы 3 маал тамактансак бир күндө, тамактангандан кийин мүмкүн болсо
бир если мына эгер суу ичиче турган болсок бир сааттан кийин ичкенге ичиш керек да. А көбүнчө мындай жалпы көп суюктукту ичүү бул 2 сааттан кийин же 1 сааттан кийин баягы сунушталат да. Анан ушул көбүнчө бизде бул ашказанды бузуп алуу ушул кургак тамактануудан да келип чыгат. Анан башалама тамактануу, анан көбүнчө бул көчөлөрдө сатылган баягы фастфуд тамактарды жегенден келип чыгат. Келиңиз, бул нерсеге көз салыңыз. Бул идишти сиздин ашказаныңыз дейли. Сиз суу ичтиңиз. Ал эми бул сиз жеген тамак аш. Идиштеги тамак 5-6 сааттан кийин суу менен аралашып чирий баштайт. Андан соң көбүктөнүп, андан газ бөлүнүп чыгат. Газ пайда болгондо ич көбүү башталат. Эгерде биз ашказан жана ичегилерге көз сала турган болсок, бул көрүнүштү тазаланбаган түтүкчөлөргө салыштырууга болот. Биздин организмибиздин 3/4 бөлүгү суудан турат. Мисалы, мээбиздин 75-85% бул чуңдарыбыздын 70% суу. Суунун аткарган көптөгөн кызматтарына азык заттарды клеткага жеткирүү да кирет. Ал денеден токсиндерди, уу заттарды чыгарып турат. Эми бөйрөк ооруларынын түрлөрү болот. Ошого жараша ошо сууну кандай ичүү экендигин кеңеш беребиз. Эми бөйрөк оорунун товарсык сезгенгенде пиелинефрит деп коет, хронический пиелинефрит. Анан мочекислый диатез дейт, жана туздар чыкканда ошол убакта биз сууну көбүрөөк ичүүгө кеңеш беребиз да. Себеби ошол сууну ичкенде суу менен мисалы үчүн товарсыктын сезгенишинде сууну көбүрөөк ичсе ошондо жакшы тазаланат да, чыгат. Анан мочекислый диатезде туздар чыгат, жанагы урат, аксалаты деген ушундойлор. Ошол убакта да дарын назначай кабыл алган убакта сууну дагы көбүрөөк ичиш керек. Тоже ошондой анча майда туздар дегендер чыгат. Ал эми белки почечная недостаточность гломерулит ооруларында алар кээде давлениянын көтөрүлүшү менен коштолуп калат да. Ошол убакта сууну аз ичиш керек болот. Себеби давление көтөрүлгөндө сууну дагы көбүрөөк ичсе давление көтөрүлөт. Вообще суунун дени таза адамдар дагы сууну көбүрөөк ичиш керек. Себеби баардык клеткада болгон обмен процесстердин баардыгы суу менен жүргүзүлөт да. Ошон үчүн ар убакта сууну ичип туруш керек. Тамактануу учурунда сууну ичпейбиз, бирок тамактануудан кийин суу ичүү сиз үчүн зарыл. Анткени күн сайын организмден тери, өпкө, ичеги карын жана бөйрөктөр аркылуу орто эсеп менен 2 литр суу сыртка чыгат. Давлениясы барларга ограничить этебиз, атак дени сак адамдар 2 литр, 3 литрге чейин ичсе болот. Мисалы үчүн кээ бирде ысыкта, кээ бирлердин башы айланып неме болот го, ошол убакта сууну көбүрөөк ичиш керек. Себеби суу тери менен дем алганда баардык нерселерге чыгып турат да. Демибиз менен эле күнүнө 0.5 литрге чейин суюктук сарпталып турат. Эгерде анын ордун толтуруп турбаса, организмде суунун жетишсиздиги пайда болот. Жаштардын баардыгы эле мындай газированный краскаланган сууларды ичип атышат. Бул пайдасыз эле болот. Себеби анда газированный сууларды көбү кальцийди чыгарып берет экен, ошондо остеопороз болуп, мисалы үчүн грыжа дегендер да көп болуп атат. Азда грыжа позвоночниктен ошол дагы какой-то процентте неме кальцийди чыгарып таштайт экен да. А берки наоборот, мына крантан алынган эле суу ошо тунутуп ичкен сууда кальций көбүрөөк болот да. Кальций. Ошон үчүн газированный сууларды ичпей эле тундурулган өзүнүн обычный эле крандан алынган сууну ичиш керек. Айыл жерлериндеги арыктан алынган сууларды албетте кайнатыш керек. Себеби ал жакта таза эмес да суучу. Баштын, булчуңдардын оорушу, чарчап чалыгуу, заранын түсүнүн кочкул сары түстө болуусу, ысыкка чыдамсыздык, ооз ичинин жана көз челинин кургашы булар суунун жетишсиздигинин айрым белгилери. Ар бир кант оору менен ооругандарга деле, дени сак кишилерге деле рекомендация мындай да, тамакка чейин 1 стакан суу ичүү.
Ар бир тамактын алдында бир стакан суу ичүү. Же болбосо эки стаканга чейин. Ну, биз ошол убакта дагы сопутствующий патология деп коебуз. Жанагы жүрөк оорусун карайбыз, гипертониясы бар болсо, анан ошол оору кайсыл деңгээлде кандай осложнениялар бар. Мисалы, сахарный диабет ооруган адамдар көп жүрөк ооруйт, көбүрөөн гипертониясы бар, жана сердечная недостаточность деген патология болот. Ошондо деген баягы суюктукту бизде эмне кылабыз? Суточный диурез деп коет. Ошондо деген бир суткадагы канча заара бөлүнүп чыкты, анан жана дневник кылат да кайсы ушу бир суткада канча суюктук ичти. Ошол суюктукка жана мөмө жемиштер да кирет. Жанагы эгерде жана кисломолочный продукция деп коет, айран, сүт, ошол ичкен тамактары, кашалары, суюк тамактын баягы өлчөмүн өлчөйбүз дагы канча диурез чыкты, ошону салыштырабыз. Эгерде баягы бөлүнүп чыккан заарасы азыраак болуп, а ичкен суусу көбүрөөк болсо, бул эме деп коет, задержка жидкости в организме деп коет. Жанагы жүрөк ошол суюктукту бөлүп чыгарганга алы жетпейт. Ошол моменттерден ал больнойлорго биз деген 1 литр, 1,5 литрга чейин ограничение коебуз. Уйку бези тамак ашты сиңирүүчү, маңызды жана инсулин, глюкагон гормондорун бөлүп чыгарат. Бул эки гормон кандагы канттын өлчөмүн бир калыпта кармап турушат. Андан башка дагы ферменттерди бөлүп чыгарат. Бул ферменттер ошол жеген, ичкен баягы тамак аштарды бөлүкчөгө бөлүп, мисалы майларды бөлө турган баягы ферменттер болот, белокторду бөлүп турган ферменттер болот да, крахмалды, углеводду бөлүп турган ферменттер болот. Ошол ферменттерди иштеп чыгарат уйку без бир жагынан. Экинчи жагынан бул инсулин деген затты дагы бөлүп чыгарат. Инсулин бул организмде баягы кант, сахар, глюкозаны баягы бөлүп турат да, бөлүкчөгө бөлүп турат да. Көбүнчө бул бизде адамдар туура эмес ойлонуп алышат, уйку без деген бул уйкуга тартат депчи. А өзү негизинде өзү уйку без бул ушундай функцияларды аткарат. Эгер уйку бези сезгенсе, анда аталган гормондордун иштелип чыгуусу азаят же таптакыр иштелип чыкпай, иштелип чыкса да клеткаларга сиңбейт да кант диабети жаралат. Бул учурда булчуңдар алсызданат, тери сезгенет, тери кесилип же кандайдыр бир жара чыккан болсо айыгуусу кыйын болот, ооз кургайт, тамакка тойбойт. Бул ооруга чалдыккан эмне деп айтсак, бул адамдар баягы толуп кеткенде, ашыкча салмак кошуп койгондо, анан кийин тамак ашка баягы углеводдорду бат сиңип кете турган углеводдорду легко усвояемый углеводы деп коебуз да, баягы торт, анан кийин конфеттер, ошолорду көп баягы колдонгондо дагы уйку бездин жумушу көбөйүп, ушундай эмелерге алып келет, бузулуусуна, функциясынын бузулуусуна. Кандай гана дарт болбосун, туура эмес тамактануудан улам келип чыгат. Айрыкча жаш балдарда жана аялдарда кездешүүчү аз кандуулук дарты тамактануудан кийин чай ичүү жогорудагы ооруга алып келерин айтышат. Азыр бул көбүнчө баягы тамак аш ичкенибизде темир дагы организмге баягы тамак аш менен баягы кирет да. Анан бул тамакты ичкенден кийин дароо эле чайды ичип койсо, ал темирдин сиңирүүсүнө тескери таасирин берет. Сиңбей калат да темир. Ошондуктан биздин азыр балдарда, бир эле балдарда эмес, чоң кишилерде деле баягы кан аздуулук дагы көп болуп атат да. Бунун негизги себеби ошол чай, анан кофе, сүт, ушуларды тамак ичкенден кийин, бир сааттан кийин ичкенге аракет кылыш керек. Бизде тилекке каршы эркектерде ашказан рагы боюнча биринчи орунда турат экенбиз, аял кишилерде үчүнчү орунда турат экенбиз. Баягы рактарды бөлүп келген кездечи. И тилекке каршы бизде ошол эле ашказандын рагы өтүшүп калган кезде келет. Бизге келген кез 3-4 стадия болуп калат. Анда биздин хирургтар жардам беришиде күмөндөр болуп калат. Чүнкү учурунда эле констатация факт болуп калат. Рак бар экен, бирок так ашып кеттир и ошон үчүн үйдөн барып дарылагыла депчи.
рак болып қалғанда анализ тапсырып елемес, уже көрініп, көп учурда осложнениялар кеткен кезінде білініп қалбатпай. Ошол ашқазандың рагы чоңойып, өсіп, андан башка жаққа тарап кеткен кезде андан кейін білініп қалып жатады. Жөн эле баягында ашказанын учурунда билингендер дагы аз. Хотя ашказанды алып салалы дегесечи. А дүйнө жүзү уже ашказанды албай, жөн эле челин алып салып атпайбы. Ашказан өзү ошол бойдон эле сакталып калып атат. Ошонун участок мына ал жерде рак бар деген 5-6 клеткаларын алып салат. Биз дагы ошол аракет кылып атабыз. Мисалы, азыр бизде 18-чи жылы эле 5 эме өттү, телеконференция деп аталат. Японская, российская, кыргызская телеконференция деп биз аракет кылып жаштарды жыйнашка аракет кылып, чтобы да бизде биз аны даярдап чыга элекпиз. Акыркы 2 жолу россиялар даярдап чыкты, ага чейин япондор өздөрү көргөзүп аткан болчу. Бизди түшүнүп турат алар дагы, ошого алар силер хоть көрүп үйрөнүп тургула деген нерсе окшош, биз ошого аракет кылып жатабыз. И ошол жерде мисалы жаштар деле үйрөнүп атат, жаштар деле көрүнүп атат. И эгерде мүмкүнчүлүк болуп ошондой оборудование болуп калса, мисалы ошол айтпадымбы, япондорго барып келген элем депчи, ошолор деле бизге жардам бергенге даяр. Мисалы ошолор менен эле биригип мына июнда ошол хотя бы телеконференция болуп байланышып туруш үчүн деп бизге өкөсү келип ошол япондук профессорлордун конференция өткөзүп кетет. Ошондой сүйлөшкөнбүз. Биз Кыргызстанда баягы телемедицина боюнча адистерди чогултуп ушул жакта өткөзөбүз. Бирок алар өзү болгон жардам берет, бирок биз жактан да жылыш болуш керек да. Биз жакта баягындай оборудование эч нерсебиз жок болсо, биз ошол эле бир калыпта эле тура беребиз тилекке каршы. Көрсөтүүбүздүн соңунда сууну туура ичүү туурасында да айта кетели. Сууну туура ичүү менен бирге сууну кантип ичүү керек деген суроо туулбай койбойт. Сууну оң колубуз менен турбастан отурган акыбалда ичүү керек. Анткени турган акыбалдагы мындай суу ичүү бүйрөккө зыяндуу жана суунун организмге туура эмес сиңишине алып келет. Суу ичкенде шашып, бир идиште эле баш көтөрбөстөн ичпегенге аракет кылуу керек. Мындай суу ичүү боордун оорусун пайда кылат. Мисалы, бир стакандагы сууну 3 бөлүп ичүү туура болот.